Эл аралык энергетикалык инвестициялык форум Кыргызстан үчүн гана эмес, бүтүндөй Борбордук Азия чөлкөмү үчүн эсте калат. Анткени биринчи кезекте аймактык маанидеги долбоор Камбар-Ата 1 ГЭСинин курулушу талкууланат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Вена шаарында өтүп жаткан эл аралык форумда билдирди. Форум өлкө башчысы Садыр Жапаровдун видео кайрылуусу менен башталып, андан соң министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун куттуктоо сөзү менен коштолду. Ал дүйнөнүн бардык булуң бурчунан келген жашыл келечектин флагманы болууга багытталган долбоорго чоң кызыгуу көрсөткөн форумдун бардык катышуучуларына ыраазычылык билдирди. Белгилей кетсек, бул энергетикалык форум Дүйнөлүк банк тобунун колдоосу жана Австрия өкмөтүнүн көмөгү менен Кыргызстандын министрлер кабинети тарабынан уюштурулган. Ага 200дөн ашык эл аралык каржы уюмдарынын өкүлдөрү жана жетекчилиги, Борбордук Азия, Европа, Жакынкы Чыгыш өлкөлөрүнүн делегациялары жана жеке инвесторлор катышууда. По всей стране начата реализация более 50 проектов. Өлкө боюнча кайра жаралуучу энергия булактары боюнча 50дөн ашуун долбоор ишке кирди. Мамлекет бүгүнкү күндө Талас облусунун калкынын жарымын электр энергиясы менен камсыз кыла турган Баласаруу ГЭСин куруп, жакында эле ишке киргизди. Ал эми Нарын облусунда болсо ата мекендик жеке инвестордун каржылоосу менен кубаттуулугу 100 мегаватт куланак ГЭСи курулуп жатат. Ошондой эле биз Борбор Азия, Түштүк Азия электр энергиясын өнүктүрүү жана соодалоо долбоору, тагыраагы Каса 1000 долбоорунун башында турабыз. Каса 1000 Кыргызстан менен Тажикстан, Ооганстанга жана Пакистанга электр энергиясын экспорттоо багытында ишке ашып жаткан долбоор.